Кыргызстанда автоунаа жүрүүчү жолдун жалпы узундугу 34 000 чакырымды түзөт. Анын 4163 чакырым эл аралык мааниде болсо, 5678 чакырым республикалык, 8969 чакырымы жергиликтүү деңгээлде. Алардын ичинен 7228 чакырым жолго асфальт, бетон төшөлгөн, бирок анын басымдуу бөлүгүнүн абалы начар. Акыркы 3 жылда мамлекеттин колдоосу менен жергиликтүү маанидеги жолдор менен катар эле бардык талаптарга жооп берген эл аралык трассаларды курууга өзгөчө көңүл бурулуп, жолоңдоо жана салуу үчүн казынадан бөлүнгөн каражаттын көлөмү көбөйдү. Буга чейин жолдор кредитке же чет элдик компаниялардын гана жардамы менен салынып келсе, эми өлкө жолдорун курууга ата мекендик ишканалар дагы тартыла баштады. Ошо жалпы жанынан деди бир 430 километрге чукул жол быйыл пландаштырылган. Азыркы учурда мына ушу жакын арада жаан-чачындар токтоп, ушу курулуш сезону башталгандан байланыштуу баардык облустарда, ушу Кыргызстандын жети облусунда азыркы учурда ушу курулуш иштери, то есть жол куруу жумуштары кызуу жүрүүдө. Бардык жерлерде көбүнесе жер жумуштары жүрүп атат. Андан сырткары асфальт төшөө жумуштары дагы бар. Транспорт жана коммуникациялар министрлиги биринчи кварталдын жыйынтыгын чыгарып жасала турчу жолдордун тизмесин бекитти. Анда туризмди өнүктүрүү максатында Каракол тоо лыжа базасы, Базар Коргон, Кызыл Үңкүр, Чыйырчык жана Сары Челекке кеткен жолдор жана ошондой эле Нарын Баетов, Балыкчы Бүкөнбаев Каракол, Балыкчы Чолпон ата Каракол, Ош Баткен Разаков жана башка унаа жолдору приоритеттүү объектилердин катарына кошулган. Транспорт жана коммуникациялар министрлигине караштуу Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасына 2022 жылы 32 техника алынса, 2023 жылы 265 даана жол куруу техникасы келди. Жолдорду курууга, оңдоого жана тазалоого пайдалана турган жаңы техникалар эгемендик алган жылдан бери мындай чоң көлөмдө биринчи жолу республикалык бюджеттин эсебинен алынды. Негизинен бул тармакка жалпы 700-дөн ашык техника алуу пландалган. Ушул тапта 453 жаңы техника алып келүү боюнча тендерлер өткөрүлүп, келишимдер кол коюуга даярдалып жатат. Былтыр министрлик рекордтук көрсөткүчкө жетип, жол куруу боюнча пландан ашык иштерди жүргүзгөн болсо, быйыл дал ошондой эле нукта аракеттерди көрүү боюнча тапшырма берилди. Ошо жол белгилерин да көбөйтүп келе жатабыз, буюрса мындан да быйыл да көбөйтөбүз аяктан. Жанагындай ошо жол сызыктарын да быйыл да көбүрөөк сыза баштайбыз, өзүбүз да чыгара баштасак. Ошол себеп менен биз да ошо аяк жагынан иш алып барабыз аяк жагынан. Ошондой эле аң чөңөктүн баарын мына былтыркы салыштырмалуу дагы көбөйтүп келе жатабыз. Былтыр да ошо немеден көптөн аң чөңөктүн баарын жасадык элек. Быйыл болсо өзүңүздөр белгилүү болуунча мына жаан чачын аябай көп болгондуктан, ар кайсы жердин баарынан сел жүрүп аткандан бизге ошо жумушубузга аябай түйшүктүн баарын жаратып ошол кичине жумушубузду толук кандуу баштайлы айтабыз. Анысына болбосо анысына карабастан кичине күн тие калса эле биз аң чөңөктөрдү жамоодон баштадык. Азыр болсо асфальт салган баштарына ошо баштадык. Азыр быйылкы күнгө чейин 20 километрде асфальт салып койдук да ошо. Албетте мындай аракеттердин баардыгы өлкө башчысынын колдоосу жана көзөмөлү менен иш ашууда. Мамлекеттин башкы максаты өлкөбүздө сапаттуу, заман талабына жооп берген жолдорду курууга багытталат. Ал арада эл аралык жүк ташууларда жагымдуу шарттарды түзүү үчүн Түркия мамлекети менен тийиштүү келишимдерге өзгөртүүлөр киргизилди. Эки тараптуу жана транзит өтүүдө уруксат кагаздардын жоюлушу болуп эсептелет. Бул бизге аябай чоң мүмкүнчүлүктөрдү берет. Анткени биз Түркиянын территориясын Европага өтүүдө көп колдонобуз. Жана жүргүнчү жүк ташуучуларга ашыкча уруксат кагаздары жок жүк ташууларга өбөлгө түзүлдү. Иш чаранын алкагында жол тармагы боюнча берилген тапшырмалардын аткарылышы, салынып жаткан жолдордун сапаты жана көзөмөлдөө чаралары, унаа жолдордо катталган кырсыктарды алдын алуу жаатында жүргүзүлүп жаткан иштер боюнча баяндамалар угулду, жумушунда жакшы жыйынтык көрсөтө албаган жетекчилерге эскертүү жана сөгүш берүү маселелери каралды. Айжан Омолдошова, Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.